Ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар! Ушундай кырдаал учурунда Бишкекте, Дордойдо, Кербен базарынын сегизинчи, тогузунчу рядында бир туугандарыбыз Таш Көмүр шаарындагы ушул ооруканабызга кислородный концентратты салып жиберишиптир аманат кылып. Мынакей, биз аманатты кабыл алып, азыркы учурда ооруканага тапшырып отурабыз. Эмне демекчимин сиздерге? Аллах ыраазы болгон болсун, үй бүлөңүздөргө тынччылык болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрө бериңиздер. Мынакей, азыр бизде шаарыбыздын мэриянын жетекчилеринен келип отурат, мынакей, главврачыбыз турат. Урматтуу ыктыярчы топтор, жардам кылган жигиттер, Дордой базарынын кайсы сегизинчи, тогузунчу ряддын балдары топтоп берген кислородный концентратка чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңерге ийгилик каалайбыз. Кылган жардам кылган инсандарга Алла ыраазы болсун. Мен ушул кислороддук концентраторду мынакей Таш Көмүр шаардык элдик кошуну алып келип, бизге сиздер берген концентратты тапшырып отурат. Мен Таш Көмүр аймактык ооруканасынын коллективинин атынан, жеке өзүмдүн атыман сиздерге өтө терең ыраазычылык билдиремин. Сиздерге бекем ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ушул сиздер берген кислороддук концентратор бүгүнкү ушул курч кырдаалдан ооруларга чоң жардам берет деген терең ишеничтебиз. Сиздерге чоң рахмат. Саламу алейкум, рахмат.